Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, мына ушундай зор арашан козу издегендер барбы араңыздарда? Баасы дагы өтө жеңил. Азыр мен сиздерге ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Эгерде мына ушул кочкор, козу кочкор сиздердин көңүлүңүздөргө макул келген болсо, экрандагы телефон номурларга чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Жалал Абад областынын Сузак районунун Достук айылынан сатылып аткан, алдыңыздарда көрүп турган мына ушул козу кочкор сатууга чыкты, туугандар. Бул козу кочкордун бою 85+ экен, 85+, кулагы болсо 19+. Өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай, сыны сыпаты аябай жакшы. Линияларыны ээсине чалсаңыздар, сиздерге толук айтып берет. Куйруктары да разрез, жоон жолпулугун өзүңүздөр көрүп байкап турганыңыздардай сыпаттуу. Баасы дагы жеңил. Баасы жеңил дегенде, 55 000 сом айтылышы, кеми болот, келишип калсак, доставкасы менен уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Кудай кааласа, кимге жаккан болсо, экрандагы телефон номурларга чалып байланышып, дагы да толук маалымат алып, мына ушул козу кочкорду сатып алсаңыздар болот. Андыктан экрандагы телефон номурлар сиздердин кызматыңыздарда, 24 саат бою чалып байланыша берсеңиздер болот. Мына ушул козу кочкор эгерде араңыздарда бирөөңүздөргө жагып калган болсо, соодалашып сатып алыңыздар. 55 000 жөндүү, кудай кааласа, зор баа коюлуп жатат.